Жамиля жаңы жыл алдында президенттин атынан жылуу кийимдерди, таттууларды алды. Айтымында бул өлкө башчысынын балдарга карата көрүлүп жаткан камкордугу деп билет. Президентке бизге жаңы жылга белек алып келди. Чоң рахмат. Жылуу экен. Эртең мектепке кийип барам. Рахмат, жылуу кийимдерди алып келди. Чоң рахмат президентке да болсо рахмат айтам. Өлкө башчысынын белектерин Памирден көчүп келип жашап жаткан боордоштордун балдарынын баарына тапшырылды. Ар бирине жылуу кийимдерден таттууларга чейин даярдалган. Президенттин белектерин өлкө башчысынын атынан эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев тапшырды. Мындан сырткары ар бир үй бүлөгө 3 каптан ун, кумшекер, суу май жана башка тамак аш азыктары берилди. Министр өлкө башчысынын куттуктоосун жеткирип, жана мындай камкордук жардамдар боордошторго ар улак көргөзүлүп турарын убадалады. Бүт бар мен колдоп атабыз. Бүт барына жардам берип атабыз. Бүгүнкү күндө булардын проблемасы жок. Жада калса биз 38 балага пособияны эмнечи чара көргөнбүз. Булар бүгүнкү күндө мураки 17 үй бүлөгө биз 38 баласына баарына бүгүнкү күндө пособие берип атабыз. Бүгүнкү күндө буларда бүт баары бар. Буларды эмнечи булардан бир эле мындай сураныч бар. Балдары окусун, школго барсын, билимдүү болсун. Боордоштор кышында өлкө башчысын аларга карата көрүлүп жаткан камкордугуна ыраазы. Буга чейин 2 жолу келип кабар алган аларга дем бергенин айтышат. Баарынан да тамак аштан кыйынчылык болбосун деп ар убак жөнөтүп жаткан жардамына ыраазы. Бирөө эле келип бири келет, бирөө эле келип бири кетет. Келет Аллага шүгүр. Менен эле жакшы, Аллага шүгүр, жакшыбыз. Аллага шүгүр, жакшы. Бәрінен эле жерибиз ооруп калса жүгүрүп калабыз аякка. Карай коюптур, мында келип карайттар, кабар алып тураттар, анан эмеше болон. Ошо кишиге көптөнгө ийгилик каалайбыз. Улуу башынын кичиги болуп келип, эми берекелүү памирлик экен дебиз деген. Өздөрүн кол менен катыга алып келип көрүп кетти. Талдуу сууда жашап жаткан памирлик кыргыздарга жаз айларында ар бир үй бүлөгө деп бирден уй, ондон майда жандык жана бирден жылкы берилген. Жайлата жайлоодо багышса, азыр кышкысын кезек менен кайтарышууда. Жергиликтүү бийлик тарабынан кышка карата тоют маселеси да чечилген. Ар бир үйгө 5 портерден чөп берилгенчи. Анан жазда мен жайлоого мен өзүм чыктымчы, мына бардык памирликтин малын алып, ошондо мен багып, анан күздө чөп болгондон кийин алып келип ташырып берип, азыр кезүү кылып 17 үй бүлөбүз, 18 үй бүлө. Ошо бир күндөн кезүү, бүгүн менен балам кезүүсү бүгүн бизге келиптир. Ошондой ар ким бир күндөн кезүү кылып кайтарып жатат. Азыр жер кара, чөп кой чөп жей элек, уюбуз биркеден уюга салабыз, торпокко ошол. Айтсак, буга чейин Алай районунун Талдыы суу айылында атайын айыл түптөлүп, ага Памирден көчүп келген 17 үй бүлөнү жайгаштырышкан. Ал эми жакында Чоң Алай районунун Кашка суу айылында 100 үй бүлө үчүн турак жай салынат. Ага Памирде жашап жаткан боордошторду көчүрүп келүү каралууда. Суукта кыйналбай атасыздарбы? Ажаңыл Турдум Маматова, Уран Адышев, Улар Кайназаров, ЛТР Ош облусу.